Жарыя, жарыя, жарыя! Мааткабыл уулу Шаршенбай ажы медресеси 2024-2025 жаңы окуу жылына кабыл алууну жарыялайт. Окуу мөөнөтү 2 жыл. Биздин медреседе араб жана англис тилдери окутулат, ошондой эле сапаттуу диний билим берилет. Алардын ичинен Куран, акыйда жана шарият илимдери окутулат. Медреседеги билим менен биргеликте кыргыз тили, математика жана информатика сабактары кирет. Бүтүрүүчүлөргө 11-класстын аттестаты берилип, жалпы республикалык тестирлөөгө даярдык жүргүзүлөт. Биздин медреседе чет өлкөдө жана Кыргызстандын жогорку окуу жайларында окуган жогорку квалификациялуу мугалимдер сабак берет. Окуу класстар заманбап окуу куралдар менен жабдылган. Медреседе жатакана, китепкана, машыгуу үчүн спорт зал, медпункт, ашкана жана буфет бар. Окуучуларга үч маал ысык тамак берилет. Өзүн өнүктүрүү үчүн атайын семинарлар, интеллектуалдык оюндар, түрдүү спорттук жана маданий иш чаралар өткөрүлүп турат. Бизден бүткөн окуучулар Кыргызстандагы жана чет өлкөдөгү окуу жайларга тапшыруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Бул жылы 9-классты бүтүргөн эркек балдар кабыл алынат. Андыктан шашылыңыздар, орундар чектелүү гана. Кошумча маалымат алуу үчүн төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар.